Мен ошол шаарында өзүм бул команданы түптөп, өзүм баштап, балдарды машыктырган аракет кылдым да. Воркаут мындай караганда баардык спортко база болуп келет. Ал эми адамдар аджимайдан бутун тийгизип жатса, биз бутубузду тийгизбей жасаган аракет кылабыз да. Бизде эң кыйын сложный элемент. Жыйырма эки жаштагы Кубан Сирайымкулов бош убактысын өзү жактырган спорттун воркаут түрүн өнүктүрүүгө арнайт. Воркаут көчө спорту дегенди түшүндүрөт. Кубаныч, көчө спортуна 2020 жылы пандемиядан улам карантин жарыяланган убакта келген. Бош отуруп, бул спорттун түрүн интернет желесинен көрүп, кызыгуусу арта баштаган. Алгач үйдө болгон мүмкүнчүлүгү менен машыккан. Акырындан тоого чуркап, учурда көксөгөн кыялын орундатып, айланасында чакан команда топтолгон. Негизи мен өзүм арык болчумун, аябай арык кичинекей болчумун. Анан үйдөгүлөр айтыпберчи, машык машык деп элечи. Ошо карантинде баштагам. Ага чейин бирок күрөштө, бокста жүргөм кичинемдечи. Өзү кичинекейимден атам машыктырчу. Бирок ушул спортко чын жүрөгүмөн кирип 21 жылда түрткү болгон да. Ошол мезгилде карантин учурунда баягы кыларга эмне кылышыбызды билбей калган учурда эле себеп деле болгон эмес. Өзүм үйдө турниктер жасап, тоого жүгүрүп, ошодон улам эле менде кызыгуу пайда болуп кеткен. Апам камсын ашуу башында жыгылып, өзү негизи 1 жылдай айылда машыккам, ошол мезгилде деле көп травма болгонун айткан, токтот, эмне кыласың муну, пайдасы жок, андай мындай, өзүң нерсе болгонуңду жейсиң дегендей. Бирок азыркы учурда каршы эмес, азыркы учурда наоборот колдошот атат энемдер. Каалагандай кылып, балдарды өстүрүп тренировка кылдыр депчи. Бул спорт менен машыккандардын саны өлкөбүздө бир кыйлага жогорулаган. Көчө спортуна жаш чектелбегендигине байланыштуу колдоочулары көбөйгөн. Бул спорт аянтча ар дайым ачык болгондуктан кызыккан каалоочулардын такай машыккан жайына айланган. Ал эми көчө спортунун туруктуу күйөрмандары жумасына 3 жолу калтырбай келишет. 1 жылдан бери машыгам, жашым 17. Бул жерде мен ушурда көчөдө айланып жүрүп эле ушулардын машыкканын көрүп туруп эле кирип калып, өзүмдө кызыгуу болгондо жаштыгымдан ошо легкий атлетикага чуркаш, турниктардын ушу тиктоктору, ютубтарда көрүп, ушуларды көрүп анан келип өзүмдө интерес болгон, ошо интерес менен келип, мен дагы уже 1 жылдан бери машыгып, кичине результат бар уже. Мага бир адреналин берет да, бир ушака келгенде бар жокту унутам, бир башкача ощущение болот да. Любой адам дагы өзү мисалы залга барса, өзү сүйгөн жерге барса, бар жок проблемаларын унутуп, өзүнчө эле бир адреналин алам да ошол жердечи. Өзүбүздүн сборный командабыз бар, андан кийин любительдер бар, 2 группа ачып койгонбуз. Биздин жаныбызда такай келет. Минимум бул жакта жок дегенде 20-30 адам болот күнүнөчү. Келип кетип, жашы 5 жаштан 70-80 жашка чейинкилер келип машыга көрөт. Чектөө жок жашыначы. Эң карыбыз азыр 74 жашта. Андан кийин 61, 59 ушундай. 40 жаштагылар бар, 35 жогорукулар көп да. Аракетчилдер жанагы өжөр деп коет го биз. Өжөрлөр бат келет. Кээбиркилер туу басынан ар жагынан талант болот, кээбиркилер бат эле. Мисалы биз 1 жылда 2 жылда үйрөнгөн элементти алар 4-5 айда үйрөнүп коюшу мүмкүн. Ар кимдин эмеси ар түрлүү да. Анан физикасына да көз каранды болот, күчүнө ушул сыяктуу да. Өзгөчөлүктөрү Самат анан Адилет деген окуучум бар. Алар аябай өжөр. Мисалы биз жамгырда келбей койсок алар келет. Ошо өжөрлүгүн байкайбыз да алардынчы. Анан аракетчил аябай. Биз мен берген тапшырмадан дагы алар сырткары өздө алдынча эмгектенишип үйлөрүндө машыгышат. Бул жактан 1.5 саат 2 саат жүрөт да, үйүнө барып кайра 1 саат 1 саат машыккан өжөрлүк эмеси бар да, жакшы зактарычы. Ошолорду байкайм ушул 2 жигиттенчи. Жамгыр жааганда кышта дагы келесиз бул жака. Жумасына 3 жолу келип турабыз да такай. Негизи чын жүрөктөн сүйөм бул спортту. Мен бул жактан эч кандай акча табам же эме кылам деп келген эмесмин. Бирок ушул спорттун жардамы менен башка жактан мага акчалар келип турат, башка чөйрөдөнчү. Бирок ушул спортту машыктырганым үчүн башка жактан бизге демөөрчүлөр чыгат, жеке өзүмө командама чыгып турат. Биз өзүбүз компаниялар менен сүйлөшүп, спонсорлорду демөөрчүлөр табып өзүбүз уюштурабыз бул жактанчы. Азыркы учурда бар Нуркелди курулуш компаниясы бар ош шаарында. Биздин бул жакта азыр былтыр 2023 40-45 балага спонсор болуп берген. Быйыл да ошончо балага спонсор болуп берет. Бул жакта инвентарлар бизге керек депчи, матрас. Мисалы балдар турнирге чыкса, Өзбекстан, Казакстанга чыкса, алардын акчасын колунан келишинче жардам берип турат бизге. Жана өзүмө дагы жардам берип турат, ал жакшы акчалайчы. Бизде мурун федерация болгон стрит воркаут көчө спорту деген, бирок мамлекет эмес, жөн эле жеке адамдар ачышкан, анан азыркы учурда иштебейт.
Мен ошарында өзім бұл команданы түптеп, мен жаңа айтып өткенде социалдық тармақтарға видеоларым жүктеймін да. Ошол жақтан сырттағы организатор, мысалы Өзбекстандағы лидерлері, Қазақстан лидерлерімен байланысып, алар бізді шақырады, шұндай келіп кеткілер деп. Біз солардың жардамымен ал жаққа барып ұйыстырамыз, международный қылыпшы. Олимпийский спортқа кірбесе да, бізде пат-паттан турнирлер ұйыстырып тұрады. Орта Азияда. Әлбетте болады. Дайым тақайлы болып жатыр бізде. Мысалы, ең қатты травма 2020 өтіп жатқан мезгілде болған. Бұл жақта күлші самсынып 6 ай жүргем. Кеше жақында әлі пұт сынады, қол сынады, көп тақай. Бұл жақта балдарым біле сондай тақайлы травма болып тұрады бізде. Үш бағыты бар. Динамикаға травма көбірек болады. Статика жана база деп қоямыз. База деген ОФП, общая физическая подготовка деп қояды. Ал жақта травма азырақ болады бізге қарағанда. Ең көбінше травмалар, қоқыстықтар бізде динамика түрінде көбірек болады да. Жоқ, нагрузка болмайды. Просто бұл жақта турниктерде элементтер жасалады да. Ошондо бир аз травма көбүрөөк болуп калат. Көчөдө машыгуу, воркаут, көркөм гимнастика менен айкалышкан спорттун түрү. Олимпиадалык спорттун түрүнө кирбегендигине байланыштуу, мамлекеттер тарабынан мелдештер уюштурулбайт. Ага карабастан чет өлкөлөрдө аябаганда чоң популярдуулукка ээ болгондуктан, атайын жаштар топтолуп, жарыш мелдештерин уюштуруп турушат. Кубаныч мырза учурда көчө спортун жайылтуу максатында социалдык тармактарда өздөштүргөн ар бир кыймылын көрүүчүлөргө активдүү бөлүшүп келет. Биз досторум менен 21 март Нооруз майрамында ойногону келип атканбыз. Анан Кубакан тааныйт элем, мындай блогерлер да, анан ошонун сүрөткө түшүп алайлы деп машыгып, ошолордун машыгысын көрүп, анан кызыгы болгон бизде деле досторум менен. Ошол турникти кармасаң башка сезим да, мындай айланып ушуларды кылсаң сүйүнүп өзүңө. Ошол элементтерди кармасаң сүйүнөсүң да. Кыргызстанда спортчулар аз да бул жактачы. Анан өзүм ушул спортту жакшы көргөн үчүн өзүмө биринчи команда түптөш керек болду. Ошол себептен эң негизги себебим ушул. Анан бул спорт эки эле жыл болду ошого келгенине. Өзүм баштап ушул өзүмө команда түптөп балдарды машыктырганга аракет кылдым да. Башында Ош шаарында площадкалар жок болчу, спорт аянтчалары дал ушул сыяктуу. Бизде эң чоң көйгөй ушул болгон. Анан бизде матрас жок болгон өзүбүздүн коопсуздугубуз үчүн. Негизги көйгөйлөр ушулар. Анан команда болду, команда топтош кыйын болду биз үчүнчү. Анан бара бара жыл өткөн сайын акырындык менен топтолду команда, бардыгы площадкалар курулду. Жаштар, мен негизги бул жакта эң чоң максатым кыргыз жаштарын баягы тенис сак жашоого чакыруу, эң негизги максатым ошол. Анан азыркы учурда биздин балдар слабый болуп баратпайбы? Өзүнүн семьясын көтөрө албай, мисалы тем более шаарда аябай жумуш жок да биздечи. Анан кийин айылда болсо макул, айылда иш кылып бир аз тыңыраак болот балдарчы. Азыр бул жакта балдарды машыктырып, өзүнүн салмагын көтөрүп, сергек жашоого үндөө да эң негизги максатым ошол эле. Тааныш арттырат десек болот. Өзүнө мисалы блог тартса, өзүн коомго аралаштыра алат. Эң негизгиси дени сак жашоого чакырат. Достуктарды, достугун чындайт көпчүлүк эме менен. Сырттакта өзбек, кыргыз, казак, тажик балдар менен баарлашып, өзүн достукту бекемдейт. Тез тез турнирлерди уюштуруп аларды чакырып турабыз. Кыргызстанга, Өзбекстан бизди чакырат көбүнчө. Казакстанга барып достукту бекемдесек десек болот да. Мен лично өзүм Казакстан, Өзбекстан, Белоруссияда спортсмендер менен, Америкада негизи 20га жакын спортчулар менен эме кылам да, кылган коллаборация кылып, дуэт кылгам, алардын видеосун ответ кылып. Баягы өзүн салмагын абада кармап туруу деп коет да. Мисалы бул жак менен турса бутун көтөрүп туруш керек, бут жерге тийбейчи. Ал эми адамдар ажымайынан бутун тийгизип жатса, биз бутубузду тийгизбей жасаганга аракет кылабыз да. Бизде эң кыйын сложный элемент фул планш деп коет. Фул планш горизонт деп коет, мындайча айткандачы. Ошол бизде эң анан принц, ангел деген үч элемент бизде эң кыйын элементтердин катары толуктайт. Көчө спортун бир гана Кыргызстанга жайылтпастан дүйнөлүк аренада пикир жаратуу үчүн Райымкулов такай аракетте. Ал үчүн англис тилин өздөштүрүүдө,
анткени алар аткарган ар бир кыймыл жана жетишкендиктери соц түйүндөр аркылуу дүйнөгө тараса дейт. Жөн гана биз YouTube форматын англисче, орусча кылып, Кыргызстандан башка да адамдар биздин видеолорубузду пайдалансын деген максатта эле үйрөнүп жатабыз. Өзүбүз үчүн эле чындыгына караганда. Чет өлкөгө чыгып иштегенге үйрөнбөй эле. Өзүбүз үчүн эле, Кыргызстанда колдонгонго эле. Биз ошо өзүбүздү Кыргызстанда да ушундай командалар бар деп кыргызча түшүнбөйт да эми алар. Ошон үчүн аларга орусча, англисче видеолор тартып киргизейли деген максатта. Негизи Кыргызстанда спортчулар көп да ушул спортто. Анан кийин блок тарткандар жок да. Өз алдынча үйлөрүндө баягы жашыруун сай айткандай машыгып жүрө беришет. Бирок өзүнүн видеолорун, өнөрлөрүн публикага, инстаграмга, соц тармактарга киргизбейт да. Мен эң алдыңкылардан болуп ушул жакты алып кеттим да. Ошол эле түрткүсү негизгиси. Ушул спортту Кыргызстанда да бар деген максатты көрсөтөйүн деп эле өзүмдү коомго аралаштыра баштадым да. Каражат жагынан бизге эмелер чыга баштады, спонсорлор чыга баштады, көпчүлүк адамдар таанып баштады. Ушул сыяктуу эле коомчулукка өздөрү чакырышып конок кылып, ушул жактары бар да биздечи көбүрөөк. Спорттон сырткары съемкаларга тартылам. Өзүм Next Protein деген компанияда амбассадормун. Бишкекке ал жака жумасына бир жолу барып, видеолоруна түшүп берип эмне кылам. Основной ошол, сиз айткан жана айтып өткөндөй эле сабак, тренировка ушундай эле биздики. Балдарды маштырам ошол эң негизги жумушум ушул да. Буюрса келечеги жакшы. Мен баштаганда бул жака 2 жыл мурун келгенде жалгыз болчумун. Азыркы учурда 70-80 жакындап калды командам. Кыргызстанда 2014 жылы 40 жакын адам болсо, азыркы учурда 4000 жакын спортчулар бар ушул спортто эле. Буюрса эми акырындык менен жетишкендиктерге жетебиз. Эми келечегин түзөбүз чогуу дегендей. Кыргызстанда азыр эң популярдуу Бишкекте, Ошто, Жалалабадта. Андан башка аймактарда азыраак бирин серин элечи. Өз алдынча машыккандар эле. Эң негизги массалык бөлүгү ушу Бишкек менен Ошто да. Бишкектен негизи 2014-2015 бери эле тренировка кылгандар бар ал жактачы. Азыркы учурда деле көп. Токмокто, Кантта, Бишкекте ошол Чүй областында көп да көбүрөөк. 2014 жылы ачылган ал жакта. Учурда биз жетишкендер Кыргызстан командасы Орто Азияда 1-2-3 местарды алып жүрөбүз. Эң чоң жетишкендигибиз мен өзүмө команда түптөдүм десек болот. Анан жана айтып өткөндөй бизди колдогондор Нуркелдик курулуш компаниясы эле колдойт азыркы учурда. Ошолор бизге темирчи болуп берет. Спорт менен машыгыңыздар, воркаут менен. Воркаут мындай караганда бардык спортко база болуп берет. Бокска киресизби, күрөшкө барасызбы, же бассейнге, сууга сүзгө барасызбы? Воркаут менен 1-2 жыл машыксаңыз сизге бардык спортко түрткү болот. Спорт дени сак жашоо. Мен биринчи воркаутту Instagram аркылуу Кубанч тренерибиздин видеосун аркылуу көргөнмүн. Жана кызыгып келип, өзү менен таанышып, колунда тренировка кылууну сураганмын. Макул болгон, колдоо көрсөтүп, көп жактан, акча жагынан, мындай материалдык жактан бизге жардам берип, колдоо көрсөтөт дайым. Воркаут менен машыгуу бул биринчиден өзүмдүн кызыгуум. Воркаут менен машыкканда, мисалы өзүбүздүн ден соолугубуз чың болуш үчүн машыгабыз. Кубаныч Райымкулов Каракулжа районунун кулуну, 4-1 туугандын 3-сү. 2 эжеси жана 1 иниси бар. Мектепти аяктагандан соң Ош мамлекеттик университетинин математика жана информатикалык технологиялар факультетинде тапшырып, программист адистигин аяктаган. Спортко болгон кызыгуусу тренерликке тартып, команда топтоого, жактырган спортун өркүндөтүүгө түрткөн. Ал эми Кубаныч мырзанын башкы ураны өжөрлүк, ишеним жана аракет кылуу.